Bilesiz be, azır kuçurda akçan bolsa kıyınsın, akçan jok bolsa tıyınsın. Hiç kimge kereğin jok. Eğer kolunda var bolsa dostorun köp, koşnaların köp, joro joldoştorun köp. Бирок акчаң жок болсо, сен эч кимге керегиң жок. Жаныңда туугандарыңдан башка эч ким карабайт. А бирок ошол инсандар акча колдун кири экенин унутпайды. Эмне үчүн биз ошол колдун кири болгон акча үчүн бирөөнүн көңүлүн ордушубуз керек? Эмне үчүн кете турган мансап үчүн жерди сатышыбыз керек? Мейли бүгүн сен байсың, мейли күчтүүсүң. Колуңда бийлигиң бар, мансабың бар. А бирок ушулардын баарын берген Кудай Таала. Ушул байлыктан үстүн коюп, керек болсо Каабадан дагы үстүн койгон бул адамдын жаны, каны, намысы эле го. Бүткүл мусулмандар кыблага карап намаз окуйт. Ошол кыбладан дагы жогору койду эле го убагында. Сахабалар. А биз бүгүн аны жер менен жексен кылып тебелеп атабыз. Уагында мо баш кийимиңди бергиче башыңды бер. Жерди сатканча башыңды бер деген сөздөр айтылган. Бүгүн мансапты тапшыргача бир жерди берип кой деген сөздөр айтылып атат. Ошонун көрөк башыңды бербейсиңби? Ошонун көрөк жаныңды бербейсиңби? Сенин мансапка барып калганыңдагы, сенин ошол бай болуп калганыңдагы мына кыргыз элим себеп жашоо. Эгер кыргыз элим шайлап алганда сен мансап ээси болбойт элең. Эгер кыргыз элим ошол табарыңды албаганда сен антип байыбайт элең. Эл менен бол. Элдин көңүлүн ойло. Эл деген сел. Элди эч качан экиге бөлбө. Кыргызстанда көп улут жашаган мамлекет. Биз ынтымактуубуз. Кыргыз эли меймандос. Бейли кенен калк. Бүт баарын батырат. Бирок ошолордун арасында бүлүк салган кээ бирки душмандар бар. Алар кыргыздын душманы. Алардын максаты кыргыз элин экиге бөлүп, ортодо чыр чыгарып, өздөрү менен өздөрү болсун. Биз бул жакта башка ишти кылалы. Башка проекттерди алып келели. Мына ушундай сунуштар болуп атат. А бирок ойлонуп кой. Кыргызстан бириккенде бир муштун болуп калат. Ошондо сен кайсы жака барып каласың? Ойлонуп көр.